Илгери мен балалык кезде кичетин тосуп эски ыкма менен парник тиккендерди көрчүмүн эле, бирок бул ыкманы биринчи жолу көрүшүм. Бул бир жолу колдонулуп ыргытылуучу мындай кара желим баштыктарга топурактан салынып, анан гүлдө баягы керектүү уруктарды ушулардын ичине салып туруп, үстүн мынтип жаап, убактылуу парник кылып коюшат экен. Азыр бул парникти жайкы помидорлор эзилбей катуу болуп өзүнүн формасын сактай турган катуу помидорлордун көчөттөрү бар экен. Буларды огородко тигип быйыл ишкерликти дагы улантабыз дейт бул байкебиз. Жылына помидорду тигип, аны сатып, кышкыга банкаларга жаап, сатып бизнес кылышат. Мына ушундай ишкерликти менен алектенишет. Ал эми бул жерде кадимкидей эле илгерки чоң апамдын парнигиндей эле парник тигиптир. Канткени менен бул жеңебиз Астра, байкем Нурлан чоң атам, чоң апам колунда тарбияланып, ошолордун колунда өскөн үчүн мындай эски ыкма менен дагы отургузушкан экен. Эски ыкма менен отургузулган парнигинде капуста, калемпир сыяктуу көчөттөр бар экен.